ladies. Аманда Дукар Такшынын Уопатен шаарындагы зоопарктын кызматкери. Эми ага көнүмсүз жумушту аткарууга туура келүүдө. At 3:00 in the morning. Таңкы саат 3:00 мага коңгуроо чалып, тез келип балаңды алып кет дешти. That's when I became a mom. Бир нече күн мурда бул кичинекей кенгурунун апасы өлүп калды. Адам баласынын өсүүсү биринчи эненин ичинде болгондой эле буларда да энесинин башыгында өсүп жетилет. Эми Аманда күн түн дебей кичине жандыкка кам көрүүдө. Аны менен катар башка жумушун да калтырган жок. Мен тынымсыз иштеймин, бирок кичинекей кенгурууга да кам көрүшүм керек. Кенгуру күн санап чоңоюп жатат. Аны көтөрүп жүрүү да кыйындашууда. Ар күнү түрдүү кыймылдары пайда болуп жатат. Бул өтө сонун. Өзүмө да тажрыйба арттырдым. Аманда качан болбосо да эне болууга даяр экенин билдирет. Кичинекей кенгуруну сактап калуу үчүн колубуздан келген аракеттерди көрдүк.